Эгер сен ушу үйлөнгөндөн коркуп аткан болсоң, анан эртең кантип бир чоң кызматты же болбосо чоң бир мамлекетти башкарам деп кыялданып атасың. Бул сөздү чынын эле түз эле айткым келет. Мисалы сага деле айткым келет да. Сен деле коркуп атасың бул нерсе. Ар бир ийгиликтүү мырзанын артында күчтүү айым турат дейт да. Балким сиздин ушундай деңгээлге жетишиңизге дагы бир жубайыңыз себепкер. Кандай деп ойлойсуз? Сөздүн ачыгын айтайын. Мен таянган тоомда. Сөздүн дагы бир ачыгын айтайын. 15 эркекке караганда мен аялыма эле ишенем. Эчтекебиз жок эле башында, ишенесиң? Эчтекебиз жок. Аял киши керек да. Мен үйлөнүшүм керек окшойт анда. Жок, үйлөнүш керек. Сөздүн ачыгы. Менин могу ийгиликтериме 99% салымын кошкон жубайым. Биз баштабадык беле. Үйлөнөбүз деген ким? Укмуш кыйратам деген ким эле? Алганга чейин алтыным, алгандан кийин катыным дебеш керек да. Демек жашоодо романтик турбайсызбы? Албетте, албетте. Саламатсыздарбы, ардактуу көрүүчүлөр, сиздер менен кайрадан экран аркылуу көрүшүп, жүз көрүшүп турганыбызга кубанычтабыз. Ар дайым сиздерге өзгөчө кеңештерин берүүчү, сиздерге бир коомчулугубузга пайдалуу инсандарды чакырууга аракет кылабыз. Бүгүн студиябызда өзгөчө коногубуз бар. Кыргызстанда дегеле ушул элибиздин жүрөгүнөн түнөп тапкан, өзгөчө салым кошуп келе жаткан белгилүү машыктыруучу Келдибек Атайбек мырза конокто. Ассаламу алейкум. Валейкум ассалам, кош келдиңиз. Жакшы, рахмат, келдик. Кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, буйруса. Бары сонун. Иштериңиз жакшы? Өтө сонун. Жакшы буйруса. Жакын карада эле Америкадан келдиңиз. Куттуктайбыз. Рахмат. Сезимиңиз, кубанычыңыз тарадыбы же тарай элек? Сезимибиз болсо негизи тарады. Алдыда да болсо жакшы чоң ийгиликтерге кадам таштап аткан чагыбыз. Себеп дегенде мынакей кече жакында дагы Америкадан келерибиз менен Азия чемпионаты болду. Азия чемпионатына барып дагы өзүбүздүн Кыргызстандын курама командасы менен абдан чоң ийгиликти жаратып келдик. Кыргызстандын спорттун тарыхындагы баягы 24 алтын деген болгон эмес бир учурда. Ошону 24 алтын, 10 күмүш жана ошондой эле 13 коло медаль утуп, абдан дагы катуураак сүйүнүп келдик. Анткени баягы бир адамдын ийгилиги бир жакшы, бирок курама команданын өзүңдүн жеке окуучуларыңдын ийгиликтери менен чогуу уткан бул башкача бир сезим да. Мына ошол тарай элек. Ошол менен дагы эле абдан бир толкунданып жүрөбүз. Окуучуларым алды 3дөн 2 жыл машыгып калды эле, бирок ошого карабастан жакшы жыйынтык чыгарып, бизди дагы сүйүнтүп турган чагы да. Жакшы. Мен сүйлөп атсаңыз ушундай денеңизди көрүп, эми канча эркек сизде болсо келет да. Анан мага эң кызыктуусу, биз экөөбүз эмеден жолугуп калганбыз, эсиңизде болсо керек. Баягы дүкөндө, костюм сатчу дүкөнүндө жолугуп калганбыздан анан сизге ылайыктуу кийим жок да. Анан азыр барбы Кыргызстанда сизге ылайыктуу кийим саткан жерлер? Азыр кээ бир учурда баягы табасың. Чоң жанагындай бир магазиндер болуп калат, дүкөндөр. Ошол жерге барып, үстүмө табам. Үстүмө тапсам, ылдый баягы бутума шымым келбей калат дегендейчи. Шымын тапсаң, үстү туура келбей калат. Көп учурларда маселе жаратат. Анан ошол сыртка чыкканда, Европа өлкөлөрүнө чыкканда, же болбосо Америкага барып калганда ошол жактардан өзүмө ылайыктуу. Менин размерим Америкада мындай айтканда жаңы башталгыч размер да, мындай айтканда XL размер деп коет го мындайчы. Ал жакта болсо 2-3 XLдер, 200-300 килограммдык балдар адамдарга туура келет экен да. Меники осы аяктан оңой табылат экен да, ошол жакты. Ошол жакты сырттан алып келе беребиз. Демек Америкада эң кичинекей адам турбайсызбы? Мен кичинекей адам болуп калат экен. Башталгычта. Жакшы. Эми ошондой инсандардын баягы эң чоң мындай келбеттүү адамдардын астына барасыз, анан мындай оюңуз пайда болобу? Ушул инсандардан бизге да урук алыш керек деген. Биздин ата бабаларыбыз өзү адан чоң инсандар болгон да. Негизичи. Адан чоң күчтүү инсандар болгон да. Анан баатырлар болгон. Биз өзүбүз майдалап алдык да. Мындай карасаңыз, мына. Сиз Токтогулдансыз же мен Тогуз-Тородон деп коеюн. Ошо Тогуз-Торонун эли деп эле айтайынчы мисалы. Тигил тууган менен бул тууган эле баягы кызын алмашып ушундай болуп атпайбы? Эгер ошол Кыргызстаныбыздын эле бул башынан, тигил башынан ала турган болсо, кан алмашат да. Мына ошондо чоң алып балдар төрөлөт да. Биз болсо өзүбүздүн урук менен эле баягы
жашоо куруп атканга бул майдаланып кетти да, чынында элечи. Алыстатыш керек. Канды алысыраак кылыш керек жок дегенде, мисалы түндүк болсо түштүктөн алып, кыз алып, жолбосо наоборот ошондой кылып канды алмаштырсак, ошондо чоң кең далалуу балдар болот да. Анан ал жака барганда менде сезим деле пайда болбойт негизичи. Эми чоң балдар депчи, бирок чоң балдар го, балдар мындай кээ бир балдардын эмеси бар, мисалы генетически абдан бир ийгиликтүү инсандар, бирок ал деле проблема да, мындай айткандачы. Сиз айткандай ага деле кийим керек, ага деле бир килеген бир жатакана керек. Анан эң маанилүүсү бар го, курсаган той кылыш керек да. Бир күндө деген мындай бизче айтканда биздин чөнтөгүбүз менен караганда ага 5000 сомдук акча керек да. Андай чоң балбандаргачы. Элестетиңиз, бир айда сиз 150 миң сомго тамак жеп атканыңызды. Эми эң ойлонгонум мындай Кыргызстанда мындай чоң алып балдарыбыз көбөйсө дейм да. Майдаланып баратат аябайчы. Майдаланып бир жашоодо бир эми эркектерди мен чоң эле кең далалуу эле көргүм келет. Адан кийинки маселе бул ушу эми күчтүү чоң балдарыбыз деле бар да. Бирок эми биздин баягы машыктырып аткан залда көрүп атпайсыздарбы? Чоң келбеттүү, бирок борсок да. Эми алар деле жетилет, конечно. Бирок азыр түздөш керек. Убагында. Анткени уже ден соолугун бузсаң, каның таза болбойт да. Элестетиңиз, мындай. Ден соолугун бузуп алдың. Адам кандай нерсени күтүшү мүмкүн? Ошон үчүн ар бир нерсени өз учурунда туура, жакшы кылып, анан күчтүү болуш керек. Жакшы. Борсок деп калбадыңызбы? Биздин эркектер мындай себептерин айтып коңузчу, оңой эле жөнөкөй себептер. Эмнелерден борсок болуп кетет биздегилер? Эмне үчүн бат эле курсага чыгып? Азыркы учурда мисалы тез татым тамактар көбөйүп кетпеди? Фастфуд дегендер, жалкоолук абдан көбөйүп кетти. Ошолордон мындай чыгыш керек да. Зона комфорта деп коет, ошодон чыгып кетиш керек. Транспорттан түшүш керек, жөө басканга үйрөнүш керек. Мындай 2 остановка аралык жерге деле маршрут менен, такси менен бара беребиз да. Ошол кыймылды көбөйтүшүбүз керек. Туура тамактан, кыймылда. Болду. Жөнөкөй маселе. Балдарыбыз болсо, жаш балдарыбыз колуна телефонду берип койгонбуз. 2020-жылдан башталды да бул жашоонун баарычы. Элестетиңиз, мына 4 жыл жүзү болду. 4 жылда биз ушунча бир 60% элге мындай айтканда бул оору да. Бул ашыкча салмак оору. Элестетиңиз, мындай 12, 13, 15, 20 жаш балага давление деген нерсе эмне кереги бар мисалычы. Ал эмнеден пайда болушу мүмкүн? Ошол ашыкча салмактан. Сахар көтөрүлүп кетет. Сахарный диабет деген оору бар. 20 жаштагы балага, кызга, 15 жаштагы эмне кереги бар ал нерсенин? Каяктан болушу мүмкүн? Ошол тез татымдарды азайтышыбыз керек. Үйдөн ар бир ата эне тамакты мындай 100 градус баягы бышырып бериш керек да. Паразиттерин баары өлөт ошондо. Анан здоровый тамакты үйдөн жейт да, көчөдөн эмес. Биз ошондо ден соолук таза, чың болот. Көзөмөлдү ар бир ата эне алып кое турган болсо, бүттү маселе оңой чечилет жалпылай алсак. Бул нерселер айымдарга да тиешелүү, э? Баардыгыбызга. Жаш балага, кичинекей кызга, чоң адамдарга, эркектерге деле, айымдарга деле. Айымдарыбыз деле азыркы учурда жакшы эмгек кылып атышат. Айымдарыбызчы. Бирок ошону менен биргеликте баягы эркектин да кадыр баркы түшүп баратат да. Бул өкүнүчтүү аябай, ичиң атышат. Себеби? Себебин көпчүлүк эркектер өзүбүз эметип алабыз да. Мүмкүнчүлүк кой берип алдык да. Себеп жоопкерчиликти алгандан коркобуз. Биздин жоопкерчилик эмне? Үй бүлөнү камсыздообу? Анан болбой атат, болбой. Эркектин жашоосунда менин түшүнүгүмдө, мисалы биз деле үй бүлөдө адамбыз го. Менин түшүнүгүмдө болбой атат деген нерсе болбош керек өзү. Жоктон барды чыгарышыбыз керек. Бир үмүттү Кудайдан сурайбыз. Ey Аллахым бер. Мага мүмкүнчүлүк, кыйынчылыгы менен бере бер. Мен көтөрөм. Сенде жооп пайда болот. Күнбү, түнбү иштеш керек.
Анан биз ошол нерседен жалкоолонуп үйдө жатсак, аял киши карап туруп отура албайт да. Балаң ачка турса дейт. Кийими жыртык болуп аткан болсо, балаң дагы баладай болуп ойногусу келип, ичип жегиси келип атса, анан көптү требуйт этет да. Анан алып келип атпаймынбы, таап келип атпаймынбы. Бул сөздөр эркектин оозунан чыкпаш керек да. Алып келип бергениңди, тапканыңды эч качан милдет кылбаш керек. Бул кадамды сен баштабадың беле, билесиңби? Биз баштабадык беле. Үйлөнөбүз деген ким? Укмуш кыйратам деген ким эле? Аял киши мен таап келем деп айткан эмеспи ошол кезде, кыз кезинде, туурабы? Мен сени канышадай кылып жашоо өткөрүп берем дебедик беле. Азырчы үйлөнүп алдың, бир баланы байкуш баягы жашынакай бирөөнүн кызын алып келип алып үйгө отургузуп коюп, аны депрессияга батырып, мындай кылбашыбыз керек да. Сен айттыңбы, ишке ашыр. Сонун кылып, мүмкүнчүлүк болушунча. Мейли жетпей аткан болсун, бирок кызыктуу өмүр сүр. Бактылуу өмүр сүр. Обязательно ал мүмкүнчүлүктөн эмес жашоо. Мүмкүнчүлүк ошол сенин кичинекей таап келгениңди үйгө жашынакай кылып алып келип, уютный кылып ошол жашоо өткөрүп атканыңда да. Ошол кызыктуу жашоо. Эркектер адан жоопкерчиликтен качып алдык, аял кишилер ишенбей баштады. Бардыгы ушундай мырзаларга айтат элем да. Баштаган ишибиз да бул биздин. Бул бир баштадык кадамыбыз. Өмүр бою биз менен боло турган адам. Жоопкерчиликти бирге тарта турган адам. Бардык кыйынчылыктарды, жакшы күндөрдү да, оор күндөрдү көтөрө турган адам. Анан бул учурда келип баягы жакшы сөз бар го эми кыргызда. Алганга чейин алтыным, алгандан кийин катыным дебеш керек да. Бул нерселерди эми жашоодо көрүп эле атпайлыкпы эми? Бунун бардыгы бири-бирибизге себеп болуп, сабак да болуш керек да. Кой, аял киши да, как-никак. Аял киши. Бул аял эле деп турат да. Алсыз жан деген сөз да мындайчы. Күчү менен чыгара албаса, тили менен чыгарат да. Туурабы? Туура. Анан ошо тилинин күчтүүлүгүн сен күчтүү денебиз менен, эркек деген намысыбыз менен оозунан чыккан сөздү көтөрө албасаң, кайсы абийирибизге эркекпиз анда? Көтөрүп коюш керек. Биздики деле айтып турат, көп нерсени деп турат. Көтөрүп кой мен. Болду. Оңой кутуласың. Бир кулактан кирип, бир кулактан чыгыш керек деп Ошол. Жүрөккө жеткирбеш керек да. Мындай эле бул жактан бияктан узатып коюш керек. Макул да. Эркелетип кой. Эртеси чыгарып бир жерге бала чага менен чогуу бир гүл айтетип, жакшы ысык тамак алып. Болду. Бир 2 саат болуп коюш керек. Көңүлүнө буруп коюш керек. Ооба. Жакшы. Демек жашоодо романтик турбайсызбы? Албетте. Бардыгы эле кайгы боло берсе, баягы эле грубый спорт, жашоо боло берсе, кызыксыз да. Мен үчүн мен мындай эми башында спорт менен абдан бир өзүмдү кирип кеткем да ошол спорттун дүйнөсүнөчү. Аябай кирип кетип эле, мен спорт менен эле кетишим керек, мен только ушул эле жашоо болду. Спорт алдыда болуш керек. Жок, мен катачылык кетирип атырам. Спортту баштап ушундай бир жетишем деп мындай бир талпынасың, тытынасың да, бирок ийгилик мындай азыраактан келе берди да. Мындай бир алдыга жыла албай койдум да. Көрсө мен туура эмес ойлонуп атырам да. Анан үй бүлөмдө болсо алдыга салып алдым. Спорт экөөбүз артынан ээрчип алдык да. Сонун кетти да анан. Үй бүлө канчалык көтөрүлгөн сайын сенин морально мээң эс алачу өткөн да. Көңүлүң ток, жан дүйнөң күчтөнөт экен да. Анан жыйынтык пайда болот экен да спортточу. Элестетиң, спорт ийгилик жаралып атат, бирок сенин жашооң аябай кыйналып атат да бияктанчы. Ачка отурса үйдө. Кантип көңүлүң тоюп сборго кетип, же болбосо машыгууларды кылып өз алдынча жүрө аласың. Андай болбойт экен да. Кудайга шүгүр, аны деле эрте түшүнүп алганым жакшы болуптур. Мен 20 жашыбызда үйлөндүк. 21-имде, 22-имде ошентип өзүмө келе албай жүрдүм. Анткени кеңеш айткан деле киши жок. Үйдө улуу баласың баягы, жалгыз бала болуп. Эрте көчөгө чыккансың. Баарын кыйратып берем, баарын билем, өзүм билем дейсиң. Бирок эчтекен билбейт экенсиң ал убактарда. Анан кеңеш айткан деле киши болгон жок. Анда мында баягы агаларым айтып калат. Бирок ал учурларда просто мындай
жакшы кеңештер керек экен да. Ошондуктан үй бүлө бекем болуш үчүн деги эле спорт ийгиликтүү болсом деп мындай баягы кээ бир жаш өспүрүмдөр бар да эми спортчу болом дегендер. Же спорт тупигине чыгып токтоп туруп анан үйлөнүшүң керек болот. 25-26 жаш, 30га чейин да мындай айтканда. Же болбосо үйлөнгөндө үй бүлөңдү алдыга чыгарып артынан биз сыяктуу болуп кетишиң керек. Ошол туура тандоо болот да. Бирок сиздики аябай туура тандоо болуптур менин оюм боюнча. Негизи бул аял затына мамиле кылуу, аярлап, негизи сиз деле бирөөдөн көрдүңүз да, мисалычы, бирөөдөн сабак алдыңыз. Негизи кимдин колунда өстүңүз? Мен өзүм тайнемдин колунда чоңойдум, тайкемдин колунда чоңойдум да. Эми атам, апам, атам раматылык 1 жашыбызда ошо чоң оорудан кайтыш болгон. Мамам бар, өзүм апам. Өзүм төрөгөн апам бар. Тайнем байкуш мени ошо жок болсо дагы бар кылып чоңойтты да. Аракет кылды. Но биз ошол учурларда эми биздин үй бүлөбүздө дагы кичине мындай кыйынчылык учурлар болду. Жетпеген жаш болуп, ачка ток болуп. Эми бир учурлар болду. Ушундай бир айылда бир буудай айдачу эле. Жайлоого дагы, айылда дагы. Бир учурлар ошо 2000-жылдар болсо керек эле. Мен бала кезим эсимде бир 6 жашар, 7 жашар кезим. Ошол буудайда өртөнүп кеткен да. Анткени ошо айылдын, элдин баары үмүтү ошол буудай эле да негизи. Бүт өртөнүп кеткен го. Анан эми сиздер билесиздерби, билбейсиздерби, ошол буудайдын бышканын машак деп коет. Машак терчү элек биз дагы, ооба. Сиздер терчү элеңиздер. Ошол нерсени терип алып келип баягы сокку менен эле илгерки эле жашоот, тигилечи 1800-жылкы эле жашоодо, же 900-жылкы эле. Алып келип таш жаргылчакка жарып, анан байкуш апабыз тайнем деп айтайынчы да. Анан тайнем байкуш күнүгө сүткө бышырып, сүт менен бир 3 ай, 4 ай ошону бышырып жеп жашаган учур болду да. Дагы жакшы эми уй болуп калып. Анан ишенген бир өзүбүздө 2 уй бар. Бирөөсү саан уй, бирөөсү саалбай турган уй да. Анан саан уйду сатып ийбейсиң да. Сүтү керек болуп атса. Ошонун сүтүнөн дагы бир айылдагылардын уйларын алып чыгып жайлоодо ошентип жайкы сезонду өткөрөт элек. Эми мындай айткандачы мындай. Азыр жаш балдардын ашыкча салмак менен кыйналып атпайбы? Бул жокчулуктан эмес, бул токчулуктан болуп атат да. А биз учурда жокчулук болгон да. Жокчулуктан тыңыйды экенсиң да, мындай көп нерсени түшүнөт экенсиң. Абдан бир орчундуу учурлар болот. Эмндай бирде ушундай бир мектепте ата-энеси менен, атасы менен особенно атасы менен мындай собраниялар болуп калат го, чогулуштарчы. Айылда балдар, классташтарым баардыгы атасы бар, байкелери бар. А менде эле байкем бар эле. Бирок ошол учурда уже кичине ден соолугу жакшы болбой, ооруканага түшүп калат. Үйдөгүлөр жок. Анан баардыгынын эми бир сезим пайда болду да ошондочу. Баардыгынын ата-энеси бар, менде жок да. Мындай бир алсырайсың да. Суроо бергиң келет. Кандай суроо, кимге бересиң? Кимден жооп алышың керек? Билбейсиң да. Ошол учур абдан бир жан дүйнөмдү, бала болсом да бир сындырган учур эле да. Жашоо эми азаматтын башына ар түрдүү нерсени берет экен. Ошол нерсени көтөрүш үчүн да. Көтөрсөң ошол күндөр келет экен. Кыялыбыз эле мындай. Азыр эми Кудайым буйруса баягы өзүмдүн уулдарым бар. Жандан чыккым келбейт да. Жарым карышта таштагым келбейт. Анткени менин кусалыгым сездиргим келбейт да. Баягы бирде ушундай бир атам 1 жашымда каза болуп, жалгыз эле бир сүрөтү бар да. Ошо армиядан түшкөн сүрөтү. Азыркыга чейин бар, дайыма кармап жүрөм. Анан кийин калп айтпайм, 11 же 12 жашым болсо керек. Бирде ушундай бир демелер болду. Намыстуу нерселер болду да. Классташтарыбыздын арасында мен азыркы досторум да.
эми балабыз да, баарыбыз эле, азыркы андай сезим жок. Ошол учурда мен болсо тайнем колунда, айылдын баары билет менин жээн экенимечи. Анан ошол бир классташтым экөөбүз урушуп кетип, анан тентегерек элем уруп койсом, анан келип туруп бир сөздү айтты да. Жетим депчи. Жетим деп айтып атпай анан кийин. Сындым да ошол жерденчи. Баягы күч жоголгондой элечи. Таяк жедим. Мындай уруп атып эле ушундай жаа сөздү уккандан кийин өзүм бошой түштүм. Анан кадимкидей ыйлайм. Ыйлап алып үйгө келем. Айтпайм да. Намыс дейм, бул деле эркектин намысы, ошондой эле намысың бар. Анан тайнем байкуш боруна кысып, эмне болду, бирөөдөн таяк жедиң. Таяк жегеним көрүнүп турат, мурдуман кан кеткен. Анан айылдагы үйүбүз тоон эле түбүндө да, тоон түбүндө. Анан баягы мал жанды баарын жайына эметип коюп, жайына коюп, ошонун башына чыгып алып, айылды карап отуруп ыйлайм да. Асманды карап алып, байкуш атам асмандан түшүп келе калчудай болупчу. Неге жоксуң? Неге менде жоксуң депчи. Эмнеге башканын балдары ушундай жыргап жүрүшөт, менде эмнеге жоксуң деп. Анан ошол эми келесиң, ыйлайсың, тоонун түбүндө арманың ачык асманга айтасың да. Көк жылдыздар баягы жылдыздар аралата айтасың го. Анан келип түн жарымда келип анан уктайм да. Уктасам анан атам ошол баягы элесимде бир эле сүрөттүн эмеси бар да. Кийим менен, формасы менен баягы келип уктап атсам мына коляскада сүйрөп атат да. Түшүңүздө? Түшүмдө. Ушуну коляскада сүйрөп, балам дейт. Сени деген жигит деп коет да. Сен деген сабырдуу, кайраттуу болушуң керек. Сен деген ыйлабашың керек деди да. Сен күчтүү болушуң керек. Ошол эле сөздөр да. Азыркыга чейин бар го могу жеримде. Мен тирүүлөй көз алдыма элестете алган нерсе ошол болду да. До сих пор жүрөгүмдө ошол сөз. Канчалык кыйналам, всегда бул мени мотивирует. Кеттиң. Жок. Мен атам айткан сөз бар. Мен атам деген сороткон, мана кайрат берген сөз бар. Туруп алып кеткенге туура келет да. Канчалык мындай боюм жашоодо канча ирет сынып ойгоносуң эркек болгондон кийин. Ошонун баардыгын ошол кишинин баягы элес калтырган сөзү күч берет да. Бир топ сынган учурлар болду. Эми сынган дегенде кандай? Эми мындай байдын баласы болбосо, колдо болбосо жашооңдо. Эми тайкем колунда, тайкем дагы эми-эмиден кичине жакшы болуп келатат. Ыраазымын, нормально баягы жакшы тарбия берип койгонуна. Мен карыздармын да дажычы. Мен ыраазымын бул кишинин ушундай тарбия бергенине. Ушунча мындай жыл болуп, мени бир дагы бир тайкем өзү уруп соккон эмес да, мына тарбиялайм депчи. Аябай жини келсе, мурдуң Нурайым баласы деп койчу. Болду. Ошону менен гана тарбиялап түшүндүрчү. Мына монтип иштеш керек, монтип жазаш керек. Көп нерсени үйрөн. Баягы тайнем да ушул сөздү айтчы. Балам, кылганың бирөө үчүн болсо, үйрөнгөнүң өзүң үчүн депчи. Үйрөттү меничи. Бирок аябай кыйналдым. Бала болуп ойнобой калдым. Үй курабыз деп сарай курабыз, тияка бияка сүйрөп эле жүрөрчү да. Үйрөтөм деп элечи. Анан ал деле эми эптеп эртерээк ушундай бир ситуациядан чыгып кетели деген ой болсо керек да. Бирок балабыз да сагынасың. Ар бирин сагынасың да, баягы элдин балары ойноп аткан кезде сен иш кылып атканыңды элестетип алыпчы. Ойнодук эми, бирок аздык кылып калды да. Азыр өзүңдүн балдарыңды ойноп келчи деп чыгара албайсың да үйдөнчү. Анан ошол ар бир учур, ар бир көзүрмем эч эсиңен кетпейт да. Тайнеңиз негизи кайсы жылдар бул дүйнө менен коштошту? 2010 жылы. Жок, 2009 жылы го дейм. Ооба, 2009 жылы экен. Ошол учурда канча жашта элеңиз? Мен 16-да элем. 16-да, ооба. Ошол эч бир эсимен кетпейт да. Эми бул деле жашоонун жакшы эле багыты, өкүнүчтүү эмес го. Ойлонуп келсең просто мен жакшы көргөн инсандын бирөөсү да. Эң жакшы көргөн инсандын бирөөсү. Эң жакшы көргөн инсандын бирөөсү ошол адам
9 классы бүтүп анан шаарга кетем, окуйын, билим алайын деп олугуп аткан кезде. Анан тайнем болсо ошо акыркы учурлар калыптыр да. Ооруп, кыйналып. Мен көз алдымда турат да сык бар ошол. Көз алдымда 2 учур бар. Мындай тайнем жөнүндө элестетсем, ошол эле кадр тура берет да баягычы, элестелип. Барбай эле койсоң болмок экен балам. Барбай эле. 11-классты бүтүп эле барчы балам. Сен кетип калып атасың дейт эле да. Ол жерде бар го. Азыр эми убакытты кайтарып бере албайт. Убакыт деген учкан куш экен. Ошол убакытты кылса мен энемдин жанагы сөзүн эч качан жок дедирбей, эч качан бир айттырбай дагычы жанында кучакта отурмакмын да. Сагынасың. Башкача сагынасың. Сагынам кадимкидейчи. Чоң адам болсоң деле сени чоңойткан адам сага мээримин берген, сага мындай айтканчы жытын сагынасың да. Иногда айылга барып, баягы үй бар да, үйдө апам кийимдери калып калат го. Карап алып бир жыттап калам да. Илгерки кишилердин да сонун жыттары бар го бир. Дайыма жуунбайт эле го. Ошол нерселерди. Мындай булуккан нерсе мурдуңа келет дагы анан жакшы бир сезим тартуулап коет да. Кайтып келбейт экен. Убакыт деген эч качан кайтып келбейт. Ошон үчүн бул жашоодо өмүр бир эле келет. Өкүнбөгөндөй жашап өткөрүшүбүз керек да. Бардык мындай эми барыбыз эле бирөөнүн баласыбыз да. Бирөөгө атабыз, бирөөгө балабыз дегендейчи. Ата энеңерге деп айткым келет да. Ар бир бала болсоң, бала кыз болсоң, ата энеңерге эч бир жаман сезим, жаман нерсени тартуулабагыла. Өткөндөн кийин боолугуп, өкүрүп ыйлаганын эч бир пайдасы жок да. Өзүм мамам мени төрөгөн энем. Мисалы тайненин колунда чоңойдум деп атпайбы? Апам бар. Мен башында баягы тайнем чоңойтконго мен эмне деп айтышты деле билбей жүрдүм да. Сиз биз деп коесуң баягы. Анан апаман келип сурайт элем да. Эмне деп айтам мен? А киши да баягы кызганат эле да. Апа деп айтамбы, же сиз да айтамбы десем. Мен да апаңмын, ал да апаң дейт эле да. Бирок мындай карасаң, мындай ар карап сүйлөнүп атканын байкап калчу элем да. Анан кийин баягы тайнем өткөндөн кийин өзүм энем жалгыз калды да. Мен үчүн. Энем же ата дей албасам, апамдан анан апа дегенге туура келип. Кийинчерээк гана ошол нерселерди араң көндүк да. Анан эми азыр деген чоң адамсың, жан дүйнө менен энемен башка адам жок да мен үчүн. Ошо. Ушул азыркы ийгиликтериңизди ушул көрүп кетсе болмок деген ичиңизде бир нерсе болсо керек. Аябай. Бул өзүнчө бир дайыма кыжалатчылык да магачы. Мени всегда мынтип айтып берчү эле, дайыма мынтип. Балам, сен жакшы бир азамат жигит болосуң. Элге, жерге кызмат кылган күнүгө экөөбүз. Мен сөздүн ачыгын айтайын да. Эми күлүшүңөр мүмкүн да, бирок мен 9-классыма чейин апамдын койнунда жатчымын да менчи. Кучакта болуп жатчымын мындай. Килегем болсоң дачы. Шунча жакшы көрчү элем. Мен үчүн эчтекесин баягы мен эң жалгыз деп эдим, эң кичүү небере элем да. Бир башкача сезимин, мээримин берчү эле. Башка балдардан бар да неберелер. Үйгө айылдан келет, конфеттер, таттууларды алып койсо, алып ошол пакеттен алып мага өзүнчө келип мындайынан берип бергилсең депчи, чөнтөгүмө салып, тигилер көрбөсүн депчи. Сен таттууну жакшы көрөсүң го депчи. Алып келип, мен үчүн атайын алып келип, пенсиясынан кичине бөлүп чыгарып, ой таттуу жесин депчи. Коюп койчу эле да. Анан
дайыма азыркы учурларда мындай эми ичим армандаганы ошол. Сиз айткандай мүмкүнчүлүктөр болду, жетишкендикке жеттик. Ар бирин көргөз сүйүнүп, апама мактанат элем го дейм да. Рахмат айтат элем го дейм. Азыр өз энеме кылам. Өз энеме. Мен дайыма айтам апамда. 100 баладан артык уул болом мен сизге деп. 10 бала эле эмес. 100 баладан артык уул болом мен сизге. Жалгыз эле мен болгум келет. 100 бала кыла албаган нерсени мен жасап бергим келет сизге. Кааласаңыз бардык нерсеге кызматтын даярмын. Эмне кылайын? Мындай жан дүйнө башкача кабыл алат да. Мен төрөп эле койгонуңуз үчүн ыраазымын депчи. Болду. Сиз төрөбөсүң атам же энем болбосо, бул алам кайдан эле мага? Мен ошон үчүн карыздармын. Мен ошол үчүн дайыма кызмат кылгым келет. Азыр өзүмдүн жеке спортчу балдар кыздар бар эми, бир 50дөй бала кыз бар да. Спортчулардан, профессионалдуу спортто машап аткандар. Ал эми залда болсо, мынакей, жайкы каникул башталып, 100гө жакын борсокто чогулттум да. Бардык ата-энелер, байкуштар келишет. Мен балам карап коюңуз. Мен балам алып коюңуз. Жок дей албайм да. Пейлгенинди батыра бересиң. Этегинде өзүм кыйналып калам. Не кылам буларды эме депчи. Анан бир баланын кыялы жоругу менен экинчисиге дал келбейт да. Бир бала бат кабыл алат, бир бала болсо эрке болуп өскөн, бирөөсү таза жинде болуп өскөн балдар бар да мындайчы. Анан эми борсок балдарды көрсө эле баягы коомчулук, ой, ушунча байдын баласы бар экен дейт да. Байдын баласы эмес ал жерде. Карапайым эле баласы ачка ток болуп чоңойгон. Болуп калган мүмкүнчүлүк да, ошо туура эмес жеп алган да. Ошолорду кайра турдай албай кыйналып жүрөбүз азыр бизчи. Ошон үчүн окуучу балдардын бардыгына азыр жакшы көңүл буруп, мындай алардын сезиминде деле биз убактылуу күндөрбүз да. Жанагындай келип кеткен балдаргачы. Эркекке жакшы мамиле кылып, кыз баланы тарбиялаш кыйын экен. Меники эми 2 уул да. 2 уул. Тиги жакта болсо кыздар бар бем 20 чактычы. Аябай кыйналып атам да. Кантип тарбиялайт кыз баланы деп. Өзүбүз болсо баягы жаяга эле мындай эле кыйынчылыкта чоңоюп, уруп согуп, дилдеп эле чоңойтушкан да. Анан ошо менен кыз балага келгенде ушунчалык бир азыр эме болду да. Өзүм тилин таппай убарадым да. Кандай кылып буларды жебейтип, кандай кылып тарынтып албайын депчи. Оор болот экен. Эркектерде болсо катарга коюп, солдаттардай эле кылып тарбиялап атабыз. Өтөт эркектерге. Буюрса жакшы Кыргызстанга кызмат кылган бир инсандардан болсун. Жакшы. Негизи ошончо уул кыздарга жетишүү дагы убакыт керек да. Анан сиз артында кыйналып калып атам дейсиз. Негизи убакытты кандай колдоносуз? Кандай жетишип атасыз? Сиз айткандай убакыт өтө баалуу, маанилүү нерсе, кайтып келбей турган нерсе да. Кымбат нерсе. Акчаң жоготуп алышың мүмкүн, бирок кайра тапсаң болот. Бирок убакытты 3 нерсе бар да. Кече күнү, бүгүн, анан эртең. 3 маанилүү учур болот. Кече күнү жашап койдук биз. Бүгүн күнү жашап атабыз. Эртеңки күн болобу деген суроо бар. Ар бир күндү мен билбейм ошол. Акыркы күнүмдөй кызыктуу, өкүнбөгөндөй, бирөөгө жаман залакам тийбегендей өткөргүм келет. Анан баягы уктап, көп уктагым келбейт. Түнкүсүн түнгө чейин иштеп, советтерин берип, кеңештерин айтып, эртең менен болсо максималдуу түрдө эртерээк туруп баягы көп иштерди бүтүргөнгө аракеттенем да. Убакытта жумушта мисалы өз учурлары бар, тартип менен, план менен иштейбиз. Анан баягы келип өзүнчө баягы ден соолугун чыңдап кеткендер да бар да. Алар да андан бетер көп. Баарын эсептесем 300 кишини машыктырам бир айда. Бир айда? Бир айда. Анан чоң адамдар го, жакшы да, баягы план түзүп, мондай десең, бир кабыл алып калат. Жаш балдарга келгенде мээң ачыйт да. Кызычу садик. Демелечи. Могу садиктеги байкуш
мугалимдерге аябай Тарбиячыларды түшүнгөн турбайсызбы? тарбиячыларга аябай бир баа берем да. Шунчалык ыйлашат, ызылдашат. Бизде деле машыгууда болот да. Чоң эле 10-14 жаштар балалар бар. Ыйлайт кадимкидейчи. Аткара албай атам. Ошол эле аткара албай атканын мындай жөнөкөй ой менен түшүндүрүп бере албайт да, ый менен түшүндүрүп беришет. Кыйналып атканын кичине борпоң балдар бар да. Айылдан келген байкуш балдар намыстанып эле улап калгача кыла беришет өзүчү. Такыр баса албай калгача. Анан карап туруп анан чарчап калатканын көрүп отуруп эс ал деп айтасың да. Намыс катуу болот да. Айылда болсо эркексиңби деген тема бар да. Ыйлабан да депчи. Ошентип эле сооротуп койсуң да, болду. Анан шаардагы балдар болсо аябай кичине борпоңураак туура тарбиялашыбыз керек. Ар бир ата энеге дагы ушул кеңеш болуш керек. Кеңеш айткым келет да, мисалчы. Баланы тарбиялап атканда, балага берип атканда. Биз кыйналып таап келген нерсени балага оңойлой берип койбош керек да. Ошол кыйналган нерсени дагы, таап келген нерсени дагы кандай кылып алып келдик, кандай кылып берип атасың. Ошонун маанисин түшүндүрүп койсоң, ал бала абдан кадыр баркылат. Мындай оюнчук болсо дагы сындырбай ойноп калат. Түшүнөсүзбү? Билбейм, мен жеке жашоомдо ушинтем. Мен ошонун жыйынтыгын көрөм. Балдарым мындай аябай мээримдүү, ошол мен алып келген нерсени ысырап кылбайт, буюм тайымдычы. Жакшынакай колдонот. Ошодон кийин өзүм көрдүм да, анан кеңеш бергим келет да ошентипчи. Анан өзүң жашооңдон көрбөй кантип кеңеш бере аласың бирөөгө? Ал ишке ашпайт. Кийинки көйгөйлүү маселе. Залга машыгууга келип, мисалы аталар алып келбейт балдардычы. Энелер алып келет. Анан суроо бересиң да, каяка кеткен аталар? Мейлем, иштейт экен жумушунда. Бирок бир учур бар да, сен бир алып келип атасың балаңды, бир жолу алып кел. Биринчи башында алып келип атканда, агай менен тааныштырайын. Атаң жетелеп келсе, ата жетелеп келсе, балада башка кайрат болуп келет. Күч менен келет да. Ата келип тапшырат, агайыңа дайындап атам, жыйынтык чыгарып үйгө барыш керек деп алып келсе, бала мээсинде ушунчалык сезим пайда болот. Кой. Ата муну биринчиден коркот. Атасы да. Экинчиден намыс, эркектин намысы. Кой, намыстан аткарайын. Байкуш энелер келип, балам мынакей, мону алып келдим. Менин балам алсыраак, анан арыгыраак, анан кийин жалкоорок. Никогда ата эне айтпаш керек баланын көзүнчө баланы жамандап. Жамандаган ошол да. Баланы жамандаган ошол. Бала сына түшөт да. Мен көп учурду байкадым да. Ата эне келип эле ушундай келип, биздин балабыз жалкоорок деп эле келип түртүп коет да. Мен айтам да, мен кабыл ала албайм. Эмнеге деп менен урушуп кетет да. Жүрүңүз тешке чыгып. Сиз эмнеге? Мынтип айтып атасыз. Баланын көзүнчө айтпай, баланы тияка барып турчу балам. Укпай турган ол айтпайсызбы? Сиз күчтөндүрөм деп алып келип туруп сындырып кетип атпайсызбы? Сиз уже сындырып туруп мага таштап атасыз. Бул сөздөн кийин намыстуу бала ойгоно албайт. Сиз менин баламды сиздей болуп азамат болуп көргүм келип атат, күчтүү көргүм келип атат. Сиздин жаныңызда бир эки ооз тарбияңызды алып, ошо сиздин баягы баскан турганыңыз көтөргөнүңүздү көтөрсөт экен деп мындай жакшы тилек менен таштап кетсеңиз, бала ошол жерден мээсине сиңимдүү кабыл алат. Анткени атаң эртең келбейт, ал жумушунда эртең. Эртеңден баштап апаң келет. Ал жоопкерчилик мойнунда болот да, жаш бала болсо дагычы. Анан кайраттанат, күчтөнөт. Анан баягынтип чарчап калса делечи, сен атаң менен келбедиң беле, билесиңби? Мен эскертип турам да. Сен атаң монтип үмүттөнүп кетпеди беле? Үмүтүн аткаралы. Эртең бир ай болуп калса, анан кийин эртең дагы атаң келип менден сен экөөбүздөн сурайт бул нерсени. Эмне кылабыз? Десең баягы бала, кой агай жазайлы, кой кылалы. Мен менен кеңешип баштайт да, жакын болупчу. Мына ошондой болуш керек да. Жок, байкуш энелер алып келет. Борсогум менин, анан карап туруп алат, агай акырын кылыңыз. Агай мындай жасаңыз. Эми эки эркекке деген мен ал жерден кетмен чаптырып аткан жерим жок. Мага өзүнүн салмагын көтөрүп машыгып берсе болду. Мен тапшырмамды аткарып берсе болду болгону. Үйдөн
мындай айткандачы, жетелеп жүрүп, жетелеп алып келе берген болсо, өсө албайт ал бала. Коркок болуп калат. Намысы жок болуп калат. Баланы да эркекти да кой бериш керек. Кой бериш керек мындайчы. Тентек. Өзүм менин кичинекей 5 жашар балам бар. Чыгат эрте менен. Жок, таппайсың. Корком болгону жанагындай жинди адамдар да бар да эми. Коомчулуктагы коркунучтуу нерселерчи. Ошодон гана корком да. Айыл болсо кетирет элем дейчи. Бар. Балам сынып калба, келе бер кайра. Түндөсү болсо түндүгү депчи. Эркек көчөдө чоңоюш керек. Эркиндикте чоңоюш керек. Ошондо эркек болот. Эркек кыла турган нерселерин биз кысып коюп аткан болсок, ал ачыла албайт да. Эртең жашоо бар, чоң жашоо бар. Анда болсо мындай өзүн тааныта албай калат да. Туура. Айылга барып турасыздарбы негизи? Балдарды алып барып турасыз. Ооба, ооба. Эми мындай сиз айткандай эле жанагындай бир жумуштун көптүгүнөн, тапшырмаларым аябай көп, жоопкерчилик аябай көп болгондун айынан эле кыжалатмын да, ошо айылга жете албайм. Азыр жете албай атабыз. Азыр эртең мелдеш күтүп атат, эртең бүрсүгүндөн. Аны жакшы кылып өткөрүп коюп, анан айылга барып, ата-энемди сагындым мен да. Туулган жерди сагындым. Досторумду сагындым. Достун эң жакшысы баягы аталарыбыз айткандай бул. Классташтар болот деген чын да. Ошолордун баягы жиндиде болгон характерлери менен кылыктарын сагындым да. Барып келгим келип атат. Буйрусаң барып кичине барып кымыздан ичип, жайлоодо баскан, кайсы жерлери басып өткөн. Ар бир айылга барган сайын ушундаймын да, мындай. Кичинекей кезимде кайсы жерлерди басып өткөн мен. Машина менен баргым келбейт ошо жерлерге, ишенесизби? Басып барасыз. Жок, мындай. Алыстыгын айтып атам го. Бала кезде деген кур чубак экен да. Мындай машина менен барып, ушунча жерди мен басып жүрөм күнүгө жөө дейм да. Элдин балдарында болуп ат минген бала эмесмин, эшек минген бала эмесмин. Экөө тең жок болчу да үйдөчү. Ошол нерсе. Анан баягыда ошо өткөн жылы да эмеге Америкадан утуп келгенден кийин өзүбүздүн тогуз торонун эли бизге ошо тогуз торонун ардактуу ат уулу деген наам берип анан ат мингизген. Ошо чоң спортто 10 жылдан бери жүрүп, биринчи сыйлыгым болду да. Сөздүн ачыгы. Биринчи сыйлыгы болду. Эл баягы чын жүрөгүнөн берген. Бир жылкы болду. Мен өзү баягы мындай бир акча үчүн деп намысты талашпайм да. Мен намысты ушу мамлекет үчүн, элибиз, жерибиз үчүн деп талашам. Акча үчүн деп талашкан эмес. Ошол нерсемди акча эме баягы атты алып дароо келип, баягы мени өстүрүп чоңойткон тайкем бар да. Тайкем байке деп чоңойгон. Ошол кишиге алып келип анан белек кылдым. Мына ушунча жыл экөөбүз тең жөө жүрдүк. Сиз деле жөө жүрдүңүз, мен деле жөө жүрдүм. Менде дагы мүмкүнчүлүк болгуча, ат менен минип туруңуз, атты минип туруңуз. Анан буюрса мүмкүнчүлүгүм болгондо дагы бир уну алып берейин деп өткөн жылы дайындап келдим. Мен Байкуш байкемден мордойдо көтөрүлүп, айыл дүң эле да. Айылдар бири-бирине бере бербейт. Билбейм, кандай бир туугандар бериши мүмкүн, бирок көп жерден көрө бербейм да анчалык мындай. Бул ал күчтүү инсан да, алып бергенчи. Бир тууганына дагы мындай отдельно арнап бергенчи. Ошо белек кылгым келген, белек. Өзүм максатым бар эле да, бир чоң белек кылам. Азырынча ушуну алып туруңуз деп байкеме тапшырдым. Аябай сүйүнүп, ыраазы болуп. Мен айткандай эле ошо ар бир нерсени унутпашыбыз керек. Бир жерге барып баягы даам сызып кетсең, 1000 жолу болуп салам бер дейт да. Ошондой болушубуз керек. Салам бериш керек. Эми жашоодо болот экен ар түрдүү окуялар. Эми көңүлдү калтырган учурлар да болуп калат да, мисалычы. Жакшы эле мамиле курайын дейсиң, сенин көңүлүңө туура келбеген окуялар болуп атса, кантип мамиле курушуң мүмкүн? Мен деги эле өзүм баягы коомчулукка, деги эле адам баласына бир зыян келтиргим келбейт да. Деги эле зыян келтирейин деген оюм жок. Ушул тарбиянын бардыгын мага тайнем калтырып кеткен. Балам, таяк жесең таяк же дечи эле да. Бирок урба бирөөнү. Бирөөнүн эмгегине, акысына тийбе дечи. Ыйман менен тарбиялады да. Айта берчи эле, о деп уктап калчу элем да. Бардыгы ошо жан дүйнөгө сиңиптир да. Кудайга шүгүр эми. Сиз айткандай, ага көзүнүн териси болгондо жакшы эле сыймыктанарлык уул болмокмун го дейм.
көпчүлүк учурда бирок тайнеңиздин аты көп аталат экен сизде. ооба. Бир нерсени сурагым келип атат. Адам кайсыл чөйрөдө чоңойсо мына ошол жака мээрими көбүрөөк болуп калат экенби? Сездиңизби? Ооба, негизи ошол нерсени сезем. Мен көп учурда ушул эми менин балалыгымдагы бир адам болду да жанымдачы. Жан дүйнөмдагы ыйласам деле, сүйүнсөм деле ошол адам менен, эркелесем деле ошол адам менен болор экен. Урушса деле мени ошол адам урушчу эле да. Башка эч ким урушчу эмес да. Анан кийин азыр мисалы өзүм деле балам тайнесине барып эркелейт да. Тайнеси башкача эркелетет да. Анан чоң ата менен тайненин мээрими башкача болот экен деп койдум да. Көп учурда байкайм ошонучу. Мен өзүм деле эмес даже. Залга келген балдардан да байкайм. Тай аталар алып келет, бир башкача алып келет. Чоң аталар алып келет, мындайлап алып келип коет да. Мен билбейм, мен көрүшүмчө да. Башкача да болушу мүмкүн, андан сонун да болушу мүмкүн да. Бирок мен көрүнүшүмдө. Анан кыздын баласы небере. Тай ата тай эне үчүн абдан ысык болот экен сездим да. Аябай. Ошондуктан эми өзүм дагы бир даярданам, эми балдарыбыз өсүп атат, чоңоюп атат, эртең бойго жетип турмуш курам дей турган болсо, мен айтат элем. Балам, законго туура келген возраст болгондо, любой время үйлөн дейм да. Бирөөнүн кызын, эң башкысы сен жакшы көр, урматта, сүй. Сен көңүлүңө туура келген адам 18 жашпы, алып келе бер. Алып кел. Анткени биз 19-18 жашыбызда турмуш курганбыз. Биз ушунчалык жубайым экөөбүз кыйынчылыктан өттүк. Эми ар бир ата эне ушундай, балдарына көргөзгүсү келбейт. Алар көтөрө албайт анткени. Сынат. Орустардын жакшы сөздөрү бар го. Тяжелые времена создают сильных людей депчи. Биз ошол кыйынчылык жашоодо баягы өсүп калдык да, биздин балалыгыбыз туура келип калды ошол учурда. Жетпеген жаш болду. Бирок азыр биздин балдарыбыз аны көтөрө албайт. Сынат. Көтөрө албайт просто. Анткени азыркы жашоо башка. Азыр жакшы жашоо, сонун жашоо. Кыймылдаш керек. Только кыймылдасаң сенде ийгилик пайда болот. Ойлонуп, пландап, кыймылда. Ийгилик сенин колуңда. Жалкоолонгондор аябай саны көбөйүп кетпедиби? Намыстанышыбыз керек. Кыймылдаш керек просто. Ар бир ийгиликтүү мырзанын артында күчтүү айым турат дейт да. Балким сиздин ушундай деңгээлге жетишиңизге дагы бир жубайыңыз себепкер. Кандай деп ойлойсуз? Сөздүн ачыгын айтайын. Мен таянган тоомда. Сөздүн дагы бир ачыгын айтайын. 15 эркекке караганда мен аялыма эле ишенем. Анткени бул жашообузда болуп өткөн себептерден улам айтып атам бул сөздүчү. Мыкты баягы бала кезде дос, студенттик күндөр, спорттук күндөр. Мыкты да мен деген достор туруштук бере албады да. Жубайым экөөбүз эле келтабыз азыр. Канча сынып кетейин деген учурлар болду. Эң эле жардам берген жубайым. Тирек болгон жубайым. Морально сындым. Бул учурда жаныңда ошо жубайың. Ошондой инсанды эми кантип баалабай коесуң? Эчтекебиз жок эле башында, ишенесиң? Эчтекебиз жок. Мен бир учур эсимде. Экөөбүз мындай, подселением деп коет го, бирөөлөрдүн баягы үйүндө эле. Тиги бир комнатасын алып жашайт элек. Жаңы үйлөнгөн жылдар общагада турдук. Потом ошондой болуп кичине акырынан жылпардабыз да. Анан бир комната эле да, ушундай бир комнатада эле жатабызсың. Телевизор көргүбүз келет да. Ар жакта үнү болот телевизордун. Кино көрүп атышат, сонун кино көрүп атышат. Анан кийин экөөбүз телевизор көргүбүз келет, бирок жок да. Телефонубуз простой эле. Эң башкысы менин иштеп тапканым, анын окуусуна, тияк биягына мен жашоомо ушундай ченемдүү эле болуп турат да. Анан баягы жаңы үйлөнүп атканда сөйкө салып алып кетесиң го, алдын сөйкө саласың да. Мынтип сөйкөсүн кармалап алып келип турбай карасаң мондай дейт. Могу нерсе сага эмне тартып болот деп менен сурайт да. Анан жакшы эле көрүнөт экен. Жакшы эле көрүнүп атат да. А сен экөөбүз жакшы көрө турган нерсе телевизор болуп атабы? Жүр Ош базарга барабыз дейт да. Сөйкөсүн чечти. Бардык, Ош базарга барды.
алтынга тапшырды. Ушунчалык кубанабыз да. Мен ошондо эмнени бааладым? Аял кишиденчи. Менин жубайыма байлык, дүнүйө, мунун кызыгы жок экен. Ошол учурлар мен жанымда болсом болду экен деген түшүндүм да. Бардык сөйкөсүн сатты дагы, телевизор келди. Ашканына продукт алып басып бердик. Жыргап көрүп жатабыз да. Кино бар. Анткени бизге дайыма керек болгон ошол телевизор. Сөйкөмдө тагылып жүрөт. Мен алып алам аны. Буюрса ишиң болуп калса алып бересиң деп койду. Хорошо дедим. Анан дуктун көтөрүлгөнүн айтты. Алып берем дедим да. Башталды анан кийин. Түнү менен өзүнөн өзү мээм иштей баштады. Аял киши керек да. Мен үйлөнүшүм керек окшойт анда. Жок, үйлөнүш керек. Сөзүн ачык. Анткеничи мындай. Бизде вариант жок болот да, үйлөнүп атам дечи. Аял киши көтөмгө тепкилеп турат да. Тур кыл кыймылда. Жетесиң, болосуң. Күнүгө кулагың эле өрө берет элестет. Мээң ошого сиңип калат анан күчтөнүп баштайт да. Кеттиң анан. Анан айтчу элем дайыма. Күндөр келет. Буюрса дечи. Күндөр келет. Ошол учурларда айтчумун да. Күндөр келет. Мен сенден эч нерсени аябайм дечим да. Менин жашоомдо эң жакын адам, бир тууган болгон адам, дос болгон адам жубайымсың. Энемдин ордуна энем алыста турат. Но чекемди сылап турган ким? Жубайың да. Мындай айтканда кайратты да берет, мээримди да берет да. Үйлөнгөндөгү сезимди мындай. Чыныгы жакшы көрүп, бири-бирин жакшы көрүп, урматтаган жубайлар азыр жан дүйнөсү менен сезип, рахмат айтып отурушат бири-биринечи. Ушул могу сөздөрдөн кийин дагы жан дүйнөңгө кирет да булчу. Эстеп отурасың, хоть 1 мүнөткө болсо дагычы. Анткени кыйынчылыкты бирге өткөн адам бири-бирин абдан сыйлап калат экен. Анан башында сүйүү, жаштык менен могу нерселердин баары эйфория болуп отурат да. Потом балалуу болгондон кийин баланын мээримдери, сезимдери баскан турганы. Анан кичине балдар чоңоюп калганда өзүң кайра бири-бириңди издей баштайсың. Каяктасың эле, каяктасың. Анткени эмне? Жумуш көп. Убакыт таппай калабыз. Ишенесиңби? Бүт чыдап коюп кетип калгым келет. Кеттик бас бир жерге барып келеличи. Анткени мен дагы баягы жаштар бар да, мисалы, биз деле жашпыз. Баягы жашыраактар мисалы. Кыз жигит болуп жүрүшөт, биз да кыз жигит болуп жүргөнбүз. Ошол учурду сагынып кетесиң да. Жумуш курусундай туруп турат. Кеттик жүрүп. Каяка баралык? Бир жерге барып гүлөйт этип келечи мындай. Барасың, баягылардын баарын эстеп, жан дүйнө сергип калат да. Менин могу ийгиликтериме 99% салымын кошкон жубайым. Бир топ сынган учурлар болгон. Мен травма алып отурганда эч ким келген эмес. Менин жубайымдан башка эч ким жанымда жүргөн эмес. Мен ийгиликтерди баягы сүйүнүп атканда кимдир бирөө ошол учурду гана сүйүнүшү мүмкүн. Бирок жубайым искренне жакшы баягы кабыл алып, сүйүнгөн да, мактанып. Мына ошондой да. Туура айтасыз, баягы күчтүү эркектин артында күчтүү аял болот. Анан эркектер баягы күчтөнүп кеткенден кийин дальше кетип калбаш керек. Мен кыйраттым деген болупчу. Ошол кишинин салымын унутпашыбыз керек да. Байым туугандар, ата-энең бирок 24 саат бою сенин жаныңда жүргөн ошо жубайың да. Туура. Мисалы мен деле канча жолу травма алып больницага жатып калгам. Канча ирет мындайчы менин баягы муктаждыгымды жойгон ошол киши да. Сөзүн ачыгы да. Мен досум келип жууп берген эмес. Мен досум келип ошол жерде бутум көтөрүп, жолсо оозума тамакты кашык менен берген эмес. Биз ийгиликтерибиздин жакшы учурун гана чыгарабыз да. Кыйынчылык күндөрдү эч ким чыгарбайт. Жана жоламан иним өткөндө бир интернетке бир чыгарып отурса, жыргал эле силердики деп. Баягы комментарий калтырат да. Анан ал иним да айтат да. Биздин ошо кыйынчылык күндөрдү силер бир көргөнүңөрдө спортту тандабайт элеңер дейт да. Сөздүн ачыгы ошондой да. Биздин кыйналган учурубузду көргөнүңөрдө анда спортсмен болгусу келбейт эч ким.
Ошону көргөзбөйбүз да, ийгиликти эле көргөзөбүз биз. Болгула деп. Анан өзүң түшүнүп аласың биягын. Ошон үчүн ар бир кыйынчылык күндөрдүн артында жакшы күндөр бар экен. Мына Кудайыма шүгүр. Мына быйыл чоң спортто жүргөнүм 12 жыл болуптур. Акыркы 2 жылдан бери эле жемишин жеп атам. 10 жыл. 10 жыл маңдай тер төктүм. Ар бир спортчу ушундай сөздү айткысы келет. Ар бир спортчу ушинтип оюн бөлүшкүсү келет. Бирок ийгиликтин келиши оңой эмес да, ишенесиңерби? Кыйналасың до такой степени. Бири туруп таштап салгың келет баардыгынча. Анан бирок бул да характер берет да, спорттун ушу жагы жагат, сындырбай кармайт да. Бир калыпта. Чыда. Анан жеңиш болорун сезесиң өзүң. Жүрөк менен сезет экенсиз да, алдынан эле. Албетте. Жакшы. Кеңеш болсун. Үйлөнбөй жүргөн мырзалар толтура да. Ошолорго кандай кеңеш берет элеңиз? Корккондор толтура. Азыр аны ала турган болсом, дагы бир кошумча жүк болот деп жүргөндөр да бар. Ооба. Ишенесизби? Ооба. Мен бул сөздү чын эле түз эле айткым келет. Мисалы, сага деле айткым келет да. Сен деле коркуп атасың бул нерседен. Бул чындык. Мен ойлойм да, мисалычы. Чындык баягы эркектерге 25 жаштан өтүп калганда, 25 жашка чейин болсо үйлөнсөң, бул жакшы экен да. Мен өзүмдүн жашоомон сездим. Эрте үйлөнгөнүм жакшы болду. Себеп дегенде ушундай бир тентектик убакта, мисалы, Токмокто окудук, физкультурный академияда окудук. Аябай тентек жашооңдай үйлөнгөндөн токтоду да, мунун баары жаман окуянын баары токтоду. Уруш, талаш, ушинтип эле жүрө берчү мындайчы, куру нерсе менен элечи. Курсаң тойсо болду да. Максат жок бирок. Коркуп аткан себеби сиз айткандай эле ошол нерсе. Кантип калам мен, артка кетип каламбы, карьерам калып калабы? Жок, андай болбойт. Бүт жылат наоборот. Жубайыңдан ырыскы болот. Чоң ырыска пайда болот да. Балалуу болсоң, андан көп ырыска пайда болот. Сенин мээң мындан катуу иштей баштайт. Идея. Уктабай каласың. Азыр уктап жатасыңар да. Курсаң тойду, кичине акчаң бар чөнтөгүңдө. Уйку. Бир аз эс алып коюш керек. 4 эле максатыңар бар да. Баягы эле кайталанган нерсе боло берет. Үйлөнсөң, идея толтура. Коркпош керек. Эгер сен ушу үйлөнгөндөн коркуп аткан болсоң, анан эртең кантип бир чоң кызматты, же болбосо чоң бир мамлекетти башкарам деп кыялданып атасың. Тил менен эмес, иш менен башташ керек биринчи. Туура. Анан тилиң баягы сайраган тилиңе ишиң жооп бере баштайт өзү эле. Азамат. Бизге бөлүнгөн убакыт аяктап баратат. Келдик мырза, сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Буюрса бул кеңешиңизди көпчүлүккө пайдалуу болот деген ишенимдебиз. Көрүүчүлөрдүн арасынан албетте. Мага да өтө чоң дем күч болду. Рахмат. Буюрса биз да сиздин жолуңузду жолдоп үйлөнүп кетели. Үйлөнгүлө. Үйлөнүш керек. Бардык. Азамат, эр азамат болгондон кийин биздин максатыбыз ошо үй бүлө куруп, үй бүлө башчысы болуу да. Ар бириңерге жакшы жубайды, ийгиликтүү жашоону гана каалайм. Кыргыздын кыраандары, кымча бел кызы бактылуу болуп, бири-бирин жетелеп, бири-бирин сүйүп, урматтап, мыкты уул кыздарды баягы тарбиялап чоңойтуп өстүрүшүн гана мен көргүм келет да. Ал үчүн өзүбүз ошого таткылуу болушубуз керек. Рахмат сизге келип бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Алтын жолдон убактыңызды бөлүп, үй бүлөлүк бакыт каалайбыз. Буюрса, алдыда дагы бир чоң ийгиликтер менен бөлүшүп, сиз менен дагы маектешкен Кудай таалам насип кылсын. Рахмат. Сизге ушу эфирдин аягыбызда бир эркин микрофон берейин. Элибизге каалоо тилегиңиз болсо айтып алсаңыз. Рахмат, чоң рахмат бардык көрүүчүлөргө, бардык кыргызстандыктарга. Акыркы учурларда абдан жакшы баягы жылуу сөздөрдү, жылуу бир ойлор калтырып келишет. Мен абдан бул менен мен өзүм мотивация алам. Үлгү болгум келет. Кичинекей моундай өсүп келаткан муунга жакшы бир үлгүлүү бир ага катарында, учурдагы тең чамалаш досторго жакшы дос катарында көз ирмем калтыргым келет да. Өмүр кыска эле, ушул кыска өмүрүбүздө көп бир пайдалуу иштерди жасап, коомчулукта жакшы инсан эле деген
атты өзүмдүн баягы жашоомду калтыргым келет да. Кыргызстандыктарга бардыгын айткым келет. Ден соолугуңуздарды жакшы көрүңүздөр, сүйүп, урматтап, өзүңөрдү карагыла, ден соолугуңарды карагыла. Үй бүлө болсоңор, үй бүлөдөн башка кымбат нерсе жок. Ата-энеңер болсо, ата-энеден кымбат нерсе жок. Сыйлаш керек. Капа кылып алган болсоңор, азыр чалгыла. Азыр чалып жазсаң, ата-эне деген бул ушундай бир меримдүү инсандар болот экен. Дароо көңүлүнөн чыгарат экен да жаман окуялардычы. И ушунчалык жакшы көрүү менен карайт. Андыктан бардыгыңыздарга чоң рахмат, ыраазыбыз. Эң башкысы ден соолукта болгула. Чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Ардактуу көрүүчүлөр, биз сиздер менен коштошпойбуз. Кийинки эфирлерден кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.